Элек. А, келдиңизби? Барбы бирдеме? А, жок, эчтеке кармай элем. Эмне жаңылык? Жаңылык, эртең менен бир сөөл жылан кармадым десеңиз, анан кайрмакка салып туруп ыргыттым эле. Сууга кирип туруп, бир 2 мүнөттөн кийин кайра ыргып чыкпадыбы жанагы сөөл жылан. Кой. Анан карасам, наркы өткө өтүп алып кетип атат качып. Качып? «Э, көкме, каяка?» дедим да менчи. Десем, сөөл жылан сүйлөбөдү. Эмне деп дебейсизби? Эмне деп сүйлөдү? «Э, өзүң көкме, мени суунун астында чүт балыктар жеп коеюн», — деди. Өзүңүздө эмне жаңылык? Кечээ күнү менде бир жаңылык болду. Кайрмак салып отурсам, бирдеме тартты. Мен да тарттым, ал да тартты. Зорго суруп турсам, русалка. Русалка дейсизби? Русалка. Өзү эле эмес, баласы менен экен. Сен балалуу русалка экен. Эмне дейт дебейсиңби? «Нурбекти көрдүңбү?» — дейт.